Ассалам алейкум, урматтуу көрөрмандар! Мынакей, бир ай мурун биз ушул жерден жол коопсуздугу боюнча кайрылуу жасадык элек. Мен дагы азыр Ысык Ата районунун ЖТК министрлигине тиешелүү айыл өкмөттөргө кайрылат элем. Бир нече күн мурун ушул жерден автокырсык катталып, тилекке каршы, адам өмүрү менен кош айтышты, бир нече адамдар оор акыбалда ооруканада жатышат. Ысык Ата курортуна жетпей 5-6 километр, Карай Булак айылынын маңдайында өтө кооптуу бир жол бөлүмү бар. Эч кандай жол белгилери да орнотулган эмес. Баягы төө ашуу жана коом капчыгандай кылып, ушул жерде тез аранын ичинде бизге бетон тосморду орнотуп берсеңиздер. Көптөгөн туристтер каттаган жер, жашоочулар көптөгөн каттаган жер, өзү туристтик объект болуп саналат. Карасаңыздар, ушул жердин чуңкуру бир 30-40 метрдин аралыгында. Ушул жерде суранат элекпиз, тез аранын ичинде көңүл буруп, анткени тилекке каршы, бул биринчиси эмес, беш алты десек болот, ушул жерден адамдар өмүрү менен кош айткан учурлар тилекке каршы катталып атат. Ушу машина кулаган ушул жерде, оңунан кулап, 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 тияка түшүп калган.